Мысалы мен Надырбек Алымбек ағайыздын сөзүнө таандык Сирен Гүлү деген өзүмдүн чыгармамды аткарып берейин. Аңкып тороса, атырсе бүйімі. Азем болу, азем болу, тереземдін түбінді. Ақшырудай чачбақтары бір ұқну. Ашық болудым, ақ сиреннің күйдіні. Рахмат. Эми Кубат, сен негизи өнөр дүйнөсүнө аралашып жүргөнүңө көп жыл болду. 30 жыл. 30 жыл болду. Аккордеон ойногонуңа, аткаруу манерага байкалып турат албетте. Урматтуу телекөрүүчүлөр, байкадыңыздар, негизи ошол аккордеон менен баштаганда обонго жеткенге чейинки аккордеондогу кайрыктар өзүнчө бир чыгарма да, мындай карасаңчы. Ооба. Ушул өзүңдүн тапкан кайрыктарыңбы же обончунукубу? Бул өзүмдүкү да. Обону өзүм колгон соң. Обону өзүңкү да. Ооба да. Ооба. Кайрыктар да өзүңкү. Ооба. Узак кылып эзип, жүрөктүн баарын мыжытып келип анан. Ошондой болуш керек да. Эми өзүңүз деле бересиз аккордеон жертип жүрөк. Жакшы.